Кеттик. 16 кайсы болду экен, 16? Биринчи. 16-квартира. Урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү, мен азыр ушул Ош шаарында жайгашкан Анар деген кичи районго келдим. 16-батирди издеп жөнөдүк азыр. 16-батир кайсыл болду экен? Айчүрөк деген кайненесин Нурзат деген келини Москвадан куттуктап жатат. Жагы эмес экен, а наркы жагы экен да, значит. Мынакей, издеп жүрүп зорго табабыз айрым энелерди. 24-этаж. 16-квартира кайсы экенин билесиңерби? 16, 16 кайсы? Эмне болду? Тыкылдатып. 16-квартира. Мынакей, 16-квартира. Андан зорго таптык. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Айчүрөк деген сизби? Жок. Айчүрөк деген ким? Билбейм. 16-квартирада. Үйүн номер? 16-дом. 16-квартира, 16-дом мен, бирок мен Айчүрөк эмесмин. Нурзат деген кызы жок беле Россияда? Жок. 16-квартира ушул да бирок, а? 16-квартира ушул, бирок. 16-домдо ушулдай. Канчанчы этаж? Келин экен да Нурзат дегенчи. Айчүрөк деген кайненем ушул жерге. Эме эмеспи? Мына биринчи подъездде бир эже бар, экинчи этажда кемпир чал. Бою 16 Саадат. Башынан чыгып. Мына башынан чалайынчы өзүн, а? Болбосо мына наркы домдо да бир эже бар. 16. Урматтуу көрүүчүлөр, бир аз убакыт издеп, араңдан зорго таап келдик Айчүрөк деген энебизди. Биринчи подъезд, 1ден 45ге чейин батир экен. Демек, ушу 16-батир ушул үйдүн ичинде болсо керек. Төрт. Төрттөн экен да, экинчи этаж окшойт, да? 16-квартира эми ушул жерде болуп калсын эми. Адамды уят кылбай. Кандайсыздар, жакшысыздарбы, ден соолуктарыңыз? Айчүрөк деген барбы, Айчүрөк эне? Айчүрөк эне. Бар. Барбы? Бар. Чакырып коесуздарбы? Бу жерден тапшырып алалы. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Менин энем программасы. Урматтуу көрүүчүлөр, менин энем программасы. 16-дом, 16-батирдеги жайгашкан Айчүрөк деген энебизге келдик. Нурзат деген келиниңиз бар беле Россияда, Москвада? Ошол келиниңиз менин энем программасын көрөт экен ар дайымчы. Ошол менин кайненем ушул күнү ушул Ош шаарындагы Анар кичи районунда жайгашкан 16-батир деп бүгүнкү күндө ушул жерде жүрөт деди да. Ошон үчүн сиздин адресиңизди таап келдик мынакей. Эмне болду? Мынакей, мондай жакшынакай гүл менен мынакей. Бүгүн туулган күнүңүз турбайбы? Туулган күнүңүзбү? Жакындап калды, бирок, а? Анан бул торт мынакей. Бул торт, мынакей тортуңуз, анан подаркалар. Подаркаларды берип берди мынакей. Келиниби? Келини. Бул жолуктун экөөсүн бирөөсү сизге, бирөө сизге. Ооба. Мына бул жайнамаз мынакей. Жайнамаз жакшынакай кылып туруп намазыңызды окуп жүрүңүз ар дайым, э? Нурзат деген келиниңиз атайын ушул программаны уюштуруп, ушул программага менин кайненеми кошуп коесуз деп суранды эле. Ошол суранычын аткарып мен келип калдым. Бирок аябай бир аз издедик эне. Сиздичи башка биз 16-квартирага барып алыппыз домгочу. Бул МК Групп деп аталат экен, эне. Кандай сезип атасыз өзүңүздү? Кандай элестетип атасыз? Күткөн жок эле. Күтпөдүңүз беле? Күткөнүм жок эле. Азыр сизде телефону барбы, Нурзат келиниңиздер? Телефонуна чалып койсоңуз. Азыр улайм. А, мынакей, улайм дейт, бирөө даяр турган окшойт чамасы. Азыр эле сонун окшогон экен эле. Азыр улап атам. Айчүрек эне, канчага чыктыңыз? 58ге чыктым. 58ге чыктыңыз, э? Кудай кааласа, сиздин 100 жылдык мааракеңизге келели деп ниет кылалы. Жаштын тилегин берет дейт да, эне. Ушул Нурзат келиниңиз атайын буйртма берип, эртең Жалал Абадка кетип калат экен, бүгүн жетиңиз дегенден кечтин кеч киргенине карабай келип калдым. 16-батирди таап. Мынакей, линияда. Мына, Нурзат келиниңиз менен сүйлөшө бериңиз, түз эфирде, линияда турат. Нурзат. Кандайсыз, апа? О, кандайсыз? Эмне деп атасыз, апа? Сүйүнгөнүмөн ыйлап атам. Сүйүнгөнүмөн ыйлап атам, рахмат. Күткөнүм эмес, күткөн эмесмин. Силер дагы ден соолукта болгула, мени сыйласыңар. Кудайым силерди сыйласын. Күткөн эмес. Рахмат, чоң рахмат. Менен. Алыста жүрөсүңөр, ден соолукта болгула. Дайым сүйүнтүп жүрө бергиле. Рахмат, чоң рахмат ошо. Ормаңыз, апа, ар дайым жүзүңүздөн жылмайып кетпесин. Жакшы жүрүңүздөр. Сиздерге ден соолук, апа. Рахмат. Ошол передачанын ачылышы менен да куттуктап кетебиз. Келин менен кайненени жакын кылып, туугандар, алыскы туугандарга ушинтип ортоктош болуп, подарка жөнөтүп, көңүлүн көтөргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Рахмат сиздерге дагы. Мынакей, Нурзат айым, сиздин кайненеңизден сырткары дагы жанында турган ушул кайненеңиз сыяктуу эжеси, жездеси турат. Мынакей, жездеңиз менен эжеңиз турат. Эжеңизге дагы сиздин белегиңизди алып келип бердик. Рахмат. Мынакей, жездеси турат. Мына ушул бүгүнкү ушул Нурзат деген айымдын ушул бүгүнкү уюштурган шоусуна, ушундай бүгүнкү «Менин энем» программасын жөнөткөнүнө сиздер кандай карадыңыздар, кандай баа бердиңиздер да, мисалы Жакшы. үчүн? Кудайым тынччылыкты берсин, рахмат. Рахмат. Апасын сыйлаган бул бейиш. Сиз кимиси болосуз бияктын? Мен жездеси болом. Бир тууган жездеси болосуз да ошондо, э? Сиз кимиси болосуз эми? Бир тууган эжеси болом. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Ошо ушул силер кандай күндү көрсөтүп, кандай куттуктоолорду жөнөтсөңөр, ылайым силерге дагы ошол күндөр кайталансын, кайталоо күндөр. Ошо рахмат, Алла ыраазы болсун. Ошол эненин табанында бейиш дейт. Ошол энеңерди канчалык сыйласаңар, ошо бейиш эшиктери дайыма ачык болот. Бактылуу болгула, бай дөөлөттүү болгула, ырыскылуу болгула. Алыс жерде жүрөсүңөр, Аллахым дайым сактасын силерди, тапканыңар насип кылып, жакшылыктарга буйрусун. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Мындай Айчүрек эне. күтүлбөгөн сюрприз болгондуктан, мен айтаарга сөзүмдү деле таппай калдым, баягы чочуп кетипчи. Эне, канча балаңыз бар, канча небереңиз бар? Ушундай туулган күндү эми тосуп эле келатасыз, Кудайга шүгүр эле, бирок. Бир кызым бар, эки келиним бар, сегиз неберем бар. Анан эне деген баласын ар дайым эле жакшылык каалайт го. Анан мен көбүнчө ушу сүйүнгөнүм менен ыйлай берем да, анча мынча ыйлап. Бул сиздин боорукердигиңиздин белгиси, эне. Сүйүнүчкө көп ыйлайм. Мына азыр да күтүлбөгөн жерден болгондуктан, аябай сүйүнүчтөмүн. Балдарым өздөрү кыйналып, ушу талаада иштеп жүрсө дагы, мени унутушпай, ушунчалык куттуктап атканына ыраазымын. Кубанычтын көз жашы, эне. Ооба, кубанычтын көз жашы. Бул эч убакта мындай эме эмес, кубанычтын көз жашы. Күтүлбөгөн сюрприз болгондуктан. Балдарым ушу талаада жүрөт, ар дайым эле ден соолук каалайм. Мен балдарым баардыгына эле ден соолук, ушу балдарым менен бирге болсун деп тилейм. Оомин, айтканыңыз Эч келсин. убакта оорубасын деп жерде тилейм. калбайт дейт. Балдарым ар дайым, өздөрүнө деле айтам ар бир намазымда, ушуларга ушу жаман оорудан сактасын Кудайым, бөөдө кырсыктан сактасын, бала чакаңар менен дайым бирге болгула, тилеген тилегиңерге жеткиле деген дайым эле ушундай каалоону айтам да. Балдарым үчүн сүйлөшкөндө деле, үйүңөрдө ар дайым тынччылык болгула, бири бириңерди сыйлагыла деп. Анан айрыкча балама көп айтам: балаң да, аялың да ар дайым капа кылбаганга аракет кыл, балам, аялыңды мүмкүн болушунча мындай түшүнгөнгө аракет кыл, балам деп. Ушул Москвада жүргөн баламан дагы көп суранам да. Себеби аял киши. Сенин кириңди жууган, оокатыңды кылган, үй бүлөңдүн баардык билинбеген менен түйшүгүн тарткан аял. Ушу аялыңды сыйла деп мен балдарыман көп суранам ар дайым. Бала чакам, кыздарым, күйөө балдарым, баардыгынын үй бүлөсүндө тынччылык болсун. Ар дайым ушулардын жакшы жакшы жакшылыктарына күбө болуп жүрөйүн дейм. Ушул мына эми биздин жашыбыз эле 60ка барып калды. Биз мындан кийин булардан гана мындай жардам күтө турган убагыбыз болуп калды да. Сый көрө турган убагыбыз болуп калды. Жардам күтө турган убагым болуп калды. Ошон үчүн ушу балдарыма күч кубат берсин, келиндериме, ушулардын сыйын көрүп жүрө берейин. Булар дагы тынч болсун. Рахмат дейм балдарыма. Нурзат, рахмат чоң. Ушул баардыгына салам айтып, баардыгыңызга батасын берсеңиз болот. Мына ушул баардыгы карап отурат, мисалы, ушу түз эфирдечи. Ушул бала чакам, эли журтум, Москвада иштеген бала чакалар, мага окшогон энелердин балдары, баардыгыңар талаада жүрөсүңөр, аман эсен барып, аман эсен үйүңөргө кайткыла. Энеңерге ден ар дайым кабар алып тургула. Эне деген ар дайым жакшылыктарды күтөт. Анан ушу баардыгыңар эле деги эле тынч болгулачы. Алыстагы жаман кабарды укканда башка бирөөлөр үчүн деле жүрөгүбүз ооруп ыйлаган күндөр болот. Байкуш ай ушундай болуптур деп. Ошондой жаман кабарларды эч убакта укпайлык. Ар дайым ушундай жакшылыгыңарды көрөлүк. Жакшы ден соолукта болгула, жыргаганыңардан кетпедиңер, тиричиликтеп кеткенден кийин ар дайым жакшылыктардын үстүндө болгула дейм да ошол. Мен айтканыңыз келсин, айтканыңыз. Силердин передачаңар кайсы передача? Менин энем деген программа. Менин энем. Силердин передачаңардагы демек ушундай иштер менен алек болуп атыпсыңар, ишиңер ийгиликтүү болсун. Демек мага окшоп кон энелердин канчасын сүйүнтүп аткан кезиңер керек экен күтүлбөгөн жерденчи. Рахмат, силердин да ишиңер ийгиликтүү болсун. Ар кимди ушу мага окшогон энелерди сүйүнтүп жүрө бергиле. Чоң рахмат. Рахмат, ооба, мен айтканыңыз келсин. Айчүрек эне, эч билбедиңиз беле? Эч ким айткан жок. Жөн эле бек алып бара жаткансыз да мына. Бирок биз келгенде билдик, что сиздин эч ким сизге айтпаганын, эч качан сиздин билбегениңизди. Жок. Айчүрек эне, билгенимде жасанып турмакмын да. Ошону айтам да, бул сюрприз болду. Нурзат келиниңиздин атынан болгондо дагычы ушул атайын ушул программаны үзбөй көргөн Нурзат келиниңиз менин да кайненеми чыгарып коеюн деген максатта. А биздин программанын максаты эне, кайнене менен келиндин ортосундагы мамилени кийинки муундарга сиздердикин үлгү катары чыгарып көрсөтүү да. Үлгү катары сиздердин образыңыздарды, сиздердин мамилеңиздерди тутуп жүрсүн кийинки муундар деген бир Кудай алдында дагы милдетибиз дегендей, коомчулукту ушул баягы идеологияга суугаруу да эне. Келиним деле мага окшогон эне да. Келиним деле ушу мага окшоп бала чакалуу болуп, ден соолукта болсун. Ар дайым айтам, эми ден соолугуңарга карагыла балам деп. Биринчи ден соолук, көйнөк, башка нерсе, буюм табылат, ден соолук табылбайт деп дайым айтам. Ден соолукта болсун. Туура айтасыз, туура. Ден соолук болсо ушундай жакшы күндөрдүн көбүн көрөбүз, а Кудай буюрса эне. Эне ушул жаш кезде эмне жумуштарды кылдыңыз жаш кезде? Жаш кезимде өзүм мугалим болуп иштедим музыкалык мектепте. Андан кийин баягы 92-жылдар кыйынчылык убакыттар болуп кетпедиби, 93-93. Андан кийин коммерция кылып кеттим, ошо Москвада иштеп жүрдүм. А сиз дагы ушул балдарыңыздан мурда көргөн экенсиз да бул мигрантчылыктын турмушун, э? Мурун барып иштеп, анан балдарыма көрсөтүп, квартира деген момундай болот, момундай документ менен жүрүш керек, таза регистрация менен жүрүш керек, иште момундай болуш керек деп балдарыма көрсөтүп анан мен келгем. Менде башка ким көрсөтмөк. Туура айтасыз, туура айтасыз. Жашоону көрсөтүп анан. Ушул программада жалаң сиздей мындай бейиштин образында болгон энелер гана чыгат. Ушул программа менин энем деген аталышы айтып тургандай эле ошо энелер гана сүйлөйт, ырдайт дегендей да. Мына музыкалык мектепте сабак бердим деп калдыңыз. Мына ушул балдарыңыз, кыздарыңыз чет жакта жүргөндөр сизди бир 4 сап ыр ырдап койсун деп суранышты эле. Өзгөчө Нурзат деген келиниңиз суранды эле да ушул. Азыр ырдай албайм. Азыр ырдай албайсызбы? Ырдай албайм, мен азыр ооруп ошо эмеден. Бир аз ооруп турасыз. Бирок ушул Нурзат айымдын, ушул Нурзат келиниңиздин ушул сюрпризи кичине болсо дагы ушул ооруңузга шипа болуп кетсин. Көңүлүңүз көтөрүп, эч качан оорубаңыз эне, а? Эч качан оорубаңыз. Ушул рахмат Нурзат. Чоң рахмат балам. Тынч болгула. Оорубагыла балам. Эми сиз өзүңүздүн ушул жанында турган ушул жакын адамы катары ушул энеге бир каалоо тилектериңизди билдирип койсоңуз болот. Менин бул менин бир тууганым. Бул ооруса мен дагы ооруйм. Мына ошо азыр ооруп калып, ошо жүрөгүм ооруп, мына жакынкы күндө Таш көмүрдөн келип операция болуп турат азырчы. Эми эмне каалайт элем? Эң негизгиси ден соолук. Ушу балдардын жакшы күндөрүн көрсүн. Ысык чайларын ичсин, неберелеринин, чеберелеринин тойлорун көрсүн. Бул келинге Өзү келинге баарыбыз эле өтө жумшакпыз да биз, себеби биз апабыздан үлгү алганбыз. Апабыз өтө жумшак, ошо келиндерибизге кайра мындай жол көрсөтүп, баягы кызыбызга кандай мамиле кылсак, ошондой мамиле кылабыз. Баарыбыз эле бирдейбиз, бул сиңдим деле, менден чоң эжем деле. Эми биз ошол келиндерге ошондой мамиле кылсак, биздин кыздарыбызга дагы ошондой мамиле кылат да бирөөчү. Кайтар дүйнө, кайта берет. Дүйнө өтө жакшы мамиле кылабыз. Ошон үчүн ошо рахмат ошо Нурзатка, ошол апасындай кылып, мына билгизбей кубаныч бөлөп апасына. Мына, кудай кааласа, мына ооруп аткан оорусундан канча ушул сүйүнүч неме кылат да, мындай лечение кылат. Рахмат ошо Нурзатка. Эми ушундай жакшы кайнелер көбөйө берсин ушул жашообузда. Анан келиндер дагы ушул азыркы силердин передачаңар аябай сонун передача экен. Ошол передачаны ушул келиндер, баягы ынтымаксыз болуп аткан келиндер, кайнелер ушуларды көрүп ынтымакчылыкка келишсин, баардыгы бактылуу болсун. Себеби ошо келиндер деле ошо бирөөлөрдүн кыздары, биздин кыздарыбыз деле бир жерге барып келин болуп атат да. Ошондо биз сыйласак, Аллахым карап туруп ошол сыйды кайра кайтарат да. Ушуну айтмакмын. Туура айтасыз. Сиңдим бактылуу болсун. Ушу ылайым ушу жакшы болуп эле, биздин пешенебизге сакайып эле кетсин. Ушу бизге окшоп, кудай кааласа, сакайып жакшы болуп кетсин. Ушу кичине кездерден бир тууган болуп, көп баягы нерселерди билесиздер, өтө жакын адам катары, бир тууган катары, мисалы, кыял жоруңунан бери деген деңиз, мисалы, каныңыздар бир дегендей, мисалы, жаныңыздар бир дегендей да. Ушундай деле мына ушул, мына сиз канчага чыгып калдыңыз? Мен 61ге. 61ге. Мынакей ушундай жашта ушундай болуп, эже сиңди болуп туруунун өзү дагы чоң бакыт. Урматтуу Менин программасынын көрүүчүлөрү, сиздердин дагы мына ушундай сонун бейиштей болгон образдагы энелериңиз, эжелериңиз болсо, эртең кеч болуп калат, бүгүндөн калбай куттуктап, ушундай көңүлүн көтөрүңүз. Анткени себеби мына бүгүнкү көрсөтүү, бүгүнкү программа факт. Мынакей Айчүрек энебиз, эжебиз, энебиз деп айтканга бир аз жаш көрүнөт экенсиз, бирок чындап айтканда оорубаңыз, сыркабаңыз. Ушундай жакшы муунду, жакшы неберелерди, жакшы келиндерди тарбиялаган сизге Алла ыраазы болсун. Ошон үчүн сиз жап-жаш болуп турасыз. Рахмат. Анан дагы бир ооз сөзүм бар. Раз ушунчалык келипсиңер, ушул силердин передачаңардан улам мен ошо өзүмдүн бир туугандарыма ушунчалык ыраазылыгымды билдиргим келет да. Себеби биздин ушу бир туугандардын арасындагы мамиле болуш керек. Бизде ушундай уруш талаш, анан мындай кээ бир туугандарды көрсөң, сүйлөшүп койгон үй бүлөлөр бар го. Биздин үй бүлөдө андай болгон эмес да. Кимибиз ооруса, ушунчалык мындай поддержка чоң да биздечи. Алысында деле, алыскылары деле ушунчалык кабар алышып, бизден бир тууган экөөлөрүбүз дагы бизден ушунчалык мындай тыгыз сурап турат да биздин ден соолугубузду мындай ар дайым элечи. Ошон үчүн мен ушу бир туугандарымдын баардыгына ушунчалык ыраазылык экенимди билдирем. Рахмат ушу Алла Таалама, рахмат мага ушундай бир туугандарды бергенине. Ар дайым ушулардын көзөмөлүндөмүн, колдоосундамын да. Баягы бир аз эми таш көмүр көп деле алыс эмес, бирок ошентсе дагы мен ушу бир туугандарымдын көзөмөлүндөмүн. Ушулардын ар дайым сураганы мен үчүн чоң күч да, ушулардын сурап турганы. Анан ушул өзүмдүн жанымда бир тууган кайын сиңдилерим бар, Москвада бир тууган кайын сиңдим бар. Ушул бир туугандарыма, ошо кайын сиңдилериме дагы мен чоң ыраазычылыгымды билдирем. Ар дайым жеңем, алтыным жеңем дегендерин угуп жүрөм кайын сиңдилеримин дагы. Кайын сиңдилериме дагы рахмат. Себеби алыскы туугандан жакын кошуна дегендей, жанымда кайын сиңдилерим бар. Ар дайым мага күчүмө күч, ушундай жакшы, рахмат. Демиңизге дем кошуп турат, эне? Ооба, ар дайым. Эне, мына ушундай жакшынакай бир туугандарды төрөп, өстүрүп чоңойткон сиздин ата энеңизге дагы Алла ыраазы болсун дегендей. Ата энеңиздин тарбиясы мынакей сиздерге өтүп, сиздердин ата энеңиздерге, ата энеңиздер берген тарбия кошул ташыл кийинки муунга өтүп, мынакей бактылуу гана жашоонун баягы окуяларына, жашоонун сүртүмдөрүнө күбө болуп жүрөсүздөр да. Мына ушундай мына келинден урмат көрүү дегенде бул өтө чоң бакыт. Баланыкы деген бул эки эсе чоң бакыт деп коет, э. А келиниңиздики мынакей сиздин Нурзат келиниңиз сиздин кызыңыз да, мына мен эң жакшы көргөн кайненем дейт да. Эң жакшы көргөн адам ушул кайненем, апам, кайненем, апам, кайненем депчи. Ошон үчүн ушул Нурзат келиниңизге дагы рахмат айтып, бүгүнкү ушу жалпы ушул кийинки муундарга өзүңүздүн бир батаңызды берип койсоңуз, келечек муундарга бул мисал болсун. Рахмат, Нурзат, рахмат балам. Мени сыйласаң, Кудайым, Алла Таалам сени сыйласаң, сен дагы кийин ошо Мухаммеддин аялынан ушундай сыйларды көр, балам. Кайнененин баардыгы эле жаман айтпайт. Ар дайым ушу жакшы болсо экен, балам жакшы жашаса экен дейт. Ушу ар дайым эле ден соолукта бол, эч ооруба, балам, оорунун баары артта калсын. Ден соолукта болгула, тапкандарыңар жакшылыктарга буйрусун, тилеген тилегиңерге жеткиле. Ар дайым экөөң ынтымак болгула. Оомийин, айтпагыңыз. Заманыбыз тынч болсун, Кыргызстаныбыз тынч болсун, дүйнө жүзүндө тынччылык болсун. Анан биз жакшы жашайбыз, бизде тынччылык болот. Ошон үчүн эл журтума, тууган уругума, дүйнө жүзүнө, ушу жашаган кошуналарыма, бир туугандарыма, бүт баардыгына ден соолук каалап, тынччылык каалаймын. Оомийин, айтканыңыз Силердин дагы келсин. ишиңер ийгиликтүү болсун, балам. Оомийин, айтканыңыз келсин. Ачырек эже, бул программа жактыбы сизге? Сонун. Эми сюрприз экен да, аябай эле күтүлбөгөн сюрприз экен. Бир аз бирөө мурдараак айтып койсо, мен аябай жасанып турмакмын салонго барып. Эми ушул Күтүлбөгөн, аябай сонун деп ойлойм мен. Бир чети бул үй бүлөлүк архив болуп калат, Сиз экинчиден чачыңы тарап ал дебейт белең. Жок, мындай күтүлбөгөн сюрприз өтө сонун да. Ооба, туура айтасыз, туура айтасыз, туура айтасыз. Эми эжебиз дагы сизге бир сюрприз тартуулагысы келди да. Бул эненин дагычы баягы сиз мынтип кичине баягы ден соолук менен алышып жаткан маалда бир нерсеге алаксызын деп ансыз деле таппай турган бир тууган эжеңиз сюрприз болсун деп гана тилек кылды да, мынакей. Натуральный сулуусуң. Ошо да, ошо да. Мына эми, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү, мына Нурзат деген келини, Москвада бүгүнкү күндө эмгектенип жаткан балаңыздын аты ким? Адилет. Адилет деген баласы мына ушундай. Бирок Адилет балаңызга караганда ушул Нурзат келиниңиздин буйрутмасы деп эсептейли. Себеп дегенде, коомчулук үчүн мисал үчүн болсун, коомчулук үчүн ушул тарбия, ушул үлгү болсун деген ниетти билдирип, ушундай айтып атам да. Кайнене менен келиндин ортосундагы мамиле ушул Айчүрөк эне менен Нурзат айымдыкынан ашса ашсын, кемибесин. Амин. Оомийин. Менин энем программасы мына ушундай бүгүнкү жолку чыгарылышындагы, дагы бир жолку чыгарылышын ушул мен Ош шаарына караштуу Анар кичи районунда жайгашкан 16-батирде бүгүнкү күндө ушул жерден издеп тапкан энебиз Айчүрөк эженин сүйүнүчү менен жыйынтыкталып отурат. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушундай энелериңиздер болсо, куттуктагыңыздар. Алдыда телефондор жазылып турат, чалыңыздар. Күн түн кызматтабыз. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Чоң рахмат, Айчүрөк эне, чоң рахмат сизге. Оорубаңыз, эне. Бул сүйүнүч, бул сюрприз сиздин ден соолугуңузга, сиздин ооруңузга шыпа болуп кетсин. Аллахым ушундай бир ниеттер менен сизге келип, сизге жиберди. Мына келдик. Эч качан оорубаң, 100гө чыгыңыз, эне, 100гө чыгыңыз. Бар болуңуз. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Ар бир тилегим айласын тапкан, түн бою уктабай тербетип чыккан бейишим өзүңсүң, ардагым апа.